17 минутада биринчи заказ совершаем, 987 рубль. Качы. Так, коэффициент кандай? Охо, коэффициент охо болуп тур го. Так, кичине тияка бурулуп туруп заказ алайынчы, ошол жакта жакшыраак күйүп атат. Ассаламу алейкум, Асанов каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн буюрса 2-октябрь болуп калды, саат 6дан 24 мүнөт өттү. Биринчи заказды алып келип таштадым, экинчи заказды алабыз. Кудай буюрса, мына бурулуп туруп заказ алайын, ушул жак жакшы күйүп атат. Полный эзилбей. Бисмилла деп линияга чыгалы эми. Заказ бербейт го. Коэффициент күйгөн жерде турам. Давай бери. Бүгүн суббота, что-то могу бонустар күйүп калыптыр го. Бүгүн күйөт дейт. 7:20дан баштап. Неге суббота күйбөйт болчу да? Суббота рабочий день деп уктум эле да. Ошол чын окшойт. Жок, заказ жок го. Тариф. Эконом и детский күйүк. Заказ жок ушул эки тарифке. Эмне болду? 1:16 менен Uber'дикин берип атат. Жанагы турган жеримен берет го. Баралы. Заказ кеч берди что-то. Мен заказ күтүп заказ алгыча коэффициент слабыйлашып кетти го. Фитнес клубка келип калдык. 13 минутада Uber'дин заказы. 364 рубль. Андан кийин эле заказ алып койдум. 1:67 менен. Үчүнчү заказды. Кеттик анда. Кар жаап келди. Кичине кар жаап келди, токтоп калып атат. Баягы видеомдо да кичине кар жаап келди эле. Кайра до конца жаабай койду. 27 минутада келип калдык. Канча? 1170 рубль. Так, коэффициент күйүп турат, еще бонустун ичинде экенмин. Канча күйүп турат? 760 күйүп турат. Заказ жок го. Бир заказ эми. Короткий заказ берчи. Келатканда эле уже 5 мүнөт калганда эле күйгүзүп койдум эле. Бербейт го. Кар жаап атат. 1:50 менен берип атат. Алдык анда. Кеттик. Короткий эле заказ бол. 760 менен жапсак болот ошол. 19 минутада 687 рубль. Бирок 760 рубль кылып чыгып берди, 73 рубль кошуп. Так, бонуска жакын экенмин. 470 элеби? Ты чё? Рахмат, эми мыяктан эле чыгып берейин анда линияга. Коэффициент жакшы күйөт, Кудай буюрса. Заказ күтөлүчү анда. 2:02 коэффициенттен берип атат. Алабыз да. Линияга чыгып коеюн сразу. Кеттик анда. Так, канча мүнөт келди? 7 минутада түшүп кетти. Завершить кылабыз. 633 рубль. Так, 470 күйүп турат. Бонустун ичинде экенмин. Коэффициент слабый. Линияга чыга берейинчи. Кандай заказ берет? Көрөлү. Бабушкинскийден. 2:19 менен алабыз. Кеттик анда. Клиентке кетип атам мен. Мен заказ алганда коэффициент жаза койду го. Кыпкызыл болуп жайнап. Ушу мен эле күтүп турам окшойт. Бирок менде, кудайга шүгүр, нормально, 2:19 менен алдым. Көрөлүчү, каяка барат экен. 3 мүнөт калды, кудай буюрса, клиентке чейин. Кар жаап атат, кар, кар жаады. Коэффициент күйдү да, карагыла, кыпкызыл болуп көздү сүйүнтөт го. Иш башталды, кудай буюрса, иштей элем. Январдын бир 15-20сына чейин иштесек, тынбастан нормально болуп кетет. 27 минутада 2:16 коэффициент менен алган заказ жакшы болду, 1566 рубль. Эй, каччы. Так, бонус күйүп турат, могу 777 күйүп атат. Кирип туруп заказ алайынбы, кандай дейсиңер? Канча мүнөт турабыз? 2 мүнөт дейт. Кеттик, ушул жака кирип туруп заказ алганда. 17 минутада алып келип калдым бул заказды. 1:84 менен алдым эле, көк бонуска кирип туруп, бирок ашыкча чыкты, 1231 рубль. Кандай сонун, а? Так, 490 келатыптыр. Жөн эле коюп туруп эле, линияга эле чыга берели. Балансты көрөйүн деп бассам эле, желтый заказ келди да, без коэффициент. Басып ала албадымбы? Азыр барып көрөйүн, если алыс болсо, отмена кылып салам. Короткий заказ болсо, таштап коебуз анда. Көрөлүчү. Случайно басып алдым да, коэффициент кичине күйүп турган жерден без коэффициент берди да. Барып көрөлүчү, каяка барат. Не то жака, алыс жака барса, отмена кылып салам. Туугандар, эгерде подписаться боло элек болсоңуздар менин каналыма, подписаться болуп, могу подписаться кнопкасын жумшак колуңуз менен бир басып коюңуз, лайктан басып, комментарийден жазып коюңуз. Мага ошол эле керек, башка эч нерсе кереги жок сизден. Ошол подписаться болгонду унутпагыла. Кеттик анда. Сегизинчи заказга келдим. Азыркы без коэффициент алган заказ жакын эле жерге барат экен, могу жерге эле таштап коеюн. Андан кийин коэффициентин алыш керек. 5 минутта без коэффициент алган заказ, 237 рубль, оплата картой. Кийинки заказды алып койдум 1:16 менен. Жеп калды да, кеттик. 28 минутада Казанский вокзалга келип калдык. 810 рубль. Кайра эле 1:44 менен, эки бустер менен алып койдум. Кеттик анда. 40 минутада Казанский вокзалдан келип калдык, 1473 рубльга, эки бустер менен. Так, андан кийин эле заказ алып койдум эле, 1:08 коэффициент менен, детский тариф. Кеттик анда, баралы, көрөлү, каяка барат, ким менен барат, кимге барат. Кеттик анда. 8 минутада 545 рубль келип калдым. Так, эми кайсы бонус күйүп алды? Что телефон навигатор катып атат. Бир өчүрүп күйгүзөйүнчү. Нары секирип, бери секирип атат го. Болбосо сырт жакта эле жүрөм. Саат 12ден 17 мүнөт өттү. Курсак ачып кетти, туугандар. Мен 12ге чейин 15 заказ кылып турмун. 15 заказ менен 9528 рубль иштептирбиз. Нормально бүгүнкү, э? Курсак ачты, азыр обед кылып ичейин. Обед ичип алып, анан кийин жумуш улантабыз. 1:14 менен 16-заказ алып атабыз. Саат 3дөн 11 мүнөт өтүп калды. Мен обед ичип, обедтен кийин дагы кичине иштер чыгып калды. Ошолор менен жүрүп калдым. Кайра жумушту улантабыз, туугандар. Кеттик анда, жумуш башталды. Кудай буюрса, 16- заказды алдык. 16- заказды 37 минутта алып келдим. 990 рубль. Дзержинский жака келип калдык. Иштеп уланталы анда дальше. 19 минутада 18- заказды алып келдим. Могу брат түшүп кетти. Бияк пробка экен эле, ушул жерден түшүп кете берейинчи дейт. Макул дедим. 766 рубль. Так, андан кийин заказ алдым эле детский тариф менен. Пробка менен барат экенмин да. Котельникке эмне болгон? Пробка го. Ошол жаңы эле красный белыйга кирдим. Красный белыйга кирип, суу алганы кирсем, кыргыз байке экен. Поддержка кылып, йогурт алып койчу дейт го. Эмнеге десем, ушу сатыш керек болуп атат дейт. Макул деп, анан ушул эки йогуртту алдым. Мага ким поддержка кылат, туугандар? Силер дагы мага поддержка кылып койгулачы. Поддержка кылып, подписаться кнопкасын басып, лайктан басып койгула. Болот ошол. Ошол мага поддержка. Туугандар. 19- заказ каралы. 19- заказ болуп калдыбы? Ооба, 19- заказды котельниктен алдык. Детский кресло, 9 жаш, 9 айдан 4 жашка чейинки креслону коебуз. Кеттик анда. Туугандар, эгерде жакшы таксопарк издесеңиздер, анда мен силерге могу Формула таксопаркын сунуштап кетмекчимин. Эң жакшы таксопарктардын бири могу Россия боюнча. Кошулгула. Если парковый самозанятый болуп иштесеңиздер, анда 1%, парковый самозанятый жок, прямой болуп иштешем десеңиздер, анда 1,5%. Техподдержка 24 саат, выводдон эч кандай проблема болбойт. Яндекс Прону өзүнөн чечип аласыздар. Любой время, любой суммада чечип аласыздар. Акча маселесинен эч кандай проблема болбойт. Кошулгула, чогуу иштешели, туугандар. 41 минутта 20- заказ. Котельниктен келдим. Котельниктен чыгарбай койду эле. Гибкийди күйгүзүп, ушул заказды алдым да. Нагорный жака. 1445 рубль. Андан кийин эле заказ алып койдум детский тариф менен. 13 километр, 34 минут дейт. 1,81 коэффициент менен алдым. Кеттик анда, буга бустерди коелу. Так. Бустер алты экен, машинада экен. Машинадан алалы. Вниз. Болду, кеттик анда. Бул 21- заказды 29 минутада алып келип калдык. 29 минутада 1685 рубль. Так, андан кийин заказ алып койдум эле. Отмена кыла элек экен. Так, аварийканы өчүрөлү. Кийинки заказ Люблиного экен, Братиславская улица. Кипкийим өчүрүлө экен, кипки күйүк боюнча эле турат. Люблиного заказ алып койдук. 1,50 коэффициент менен алдым окшойт. Что-то байкабай да калдым. Кеттик анда, Люблино каралы. 1,22 менен перерыва көрүп атат. Алабыз буну 36 минутада завершить кылабыз. 36 минутага 1276 рубль. Нормально. Так, гибкий дагы эле күйүк. 8 минутта иштетет экенбиз. Пробка болот. 6 балл болуп аткан болчу жана 7 баллга чейин көтөрүлүп, 5 баллга түшүп калыптыр. Пробка жака, центр жака түшүп кетпейин деп гибкийди өчүргөн жокмун. Кеттик анда. 10 минутада завершаем, 333 рубль. Кызарып жүрүп калдым. Эмне дейт? 1 саат элемтейин, укта дейт. Демел дейт. Фотоконтроль, селфи сурап калыптыр. Жаман тез-тез сагына турган болду Яндекс. 1,13 менен долгая поездка кылып эмне кылайын? Ай, жетишпей калдым. Ал ойлонгуча. Мейли, кийинкисин алабыз. Аны 1 саат алып барсам, анан домой басып кетип калмак экенмин да. Мейли, кийинкисинен алалы анда. 1.37 менен берип атат. Кана, 1.37 менен каяка барат бул? Короткий заказ ба? Короче, иштер башталып кетти го. Мейли, алып баралы. Кеттик анда. 8 минутада кытайларды алып келдим. Торговый центрден чыкты. 405 рубль. KFC, MFC, болгон нерсенин баардыгын алган окшойт. Курсагы ачып турган экен мээги да, ушундай сонун жыттанат. Жыттап келдим го. Шилекейим багып. Так, кайра эле заказ алып койдум. Короткий эле заказ. Ё-моё, 630 метрге да заказ береби? 2 мүнөт таштайт экенмин. Эмне деген заказ бул, а? 1.63 менен берди. Көрөлүчү, канчам чыгат. 3 мүнөт алып келдим бул заказды. 315 рубль. Эки кичинекей баласы бар экен, жакын эле таштап кое берсек. Детский жок болуп дейт. Кытайлар экен бул дагы. Не, Люблинону кытайлар басып алганбы? Так, домой коеюн. Болду. 35 мүнөт көрсөтүп атат. Эртең да иштейли. Саат почти 8 болуп калды. Үйгө акырын домой басып кетип калалы эми. 4 балл дейт пробканы. 2.12 менен берет го. Краснодарская улица дейт. Люблинонун ичинде эле экен да бул. Кеттик анда. 5 мүнөттө 530 рубль алып келдим. 550 рубль кылып которду. Жаш эле бала экен. 20 рубль чай которду, э. Сүйүнүп калдым го. Андан кийин эле кайра эле Люблинонун ичин эле алдым. Коэффициент канча берди, унутуп калдым. Бонус караса иштечүдөй эле болуп калдым да. Короткий заказдар что-то көп кылып атам. Мен бергенди алып иштеп, жылып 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 кетип калды үйгө. Кеттик анда. Туугандар, саат 8ден 21 мүнөт өтүп калды. Мен жумушту бүтүрдүм. Үйгө пустой эле кете берейин. Бүгүнкү жумуш боюнча 27 заказ менен 16 099 рубль иштептирбиз. 27 заказ кылып салыптырмын го. Азыр үйгө чейин 18 километр, 25 минутта дейт. Пустой эле кете берейин. Эртең менен да 5те чыгышым керек ишке. Эртең группадагы байкелер менен батыл кылалы деп атабыз. Ошого бир жарышып көрөлүчү деп. Ошо үйгө эртерээк барып жатайын. Бүгүнкү пробег боюнча айтсак, азыр үйгө барганча 300 болот экен да. 300 километр жүрүп туруп, машинаны жүрүп турганда 11 саат 50 минутта. Ошондо 14 саат болот го мен үйгө чыккандан баштап. 14 сааттан 3 сааты мен өзүм башка жумуштар менен жүрүп калдым. 1 саатын обедке эсептегенде 2 саат лишний жумуш менен жүрүп калдым да. 12 саат иштептирмин. 12 саатта 16 000. Бул өтө сонун да. Башкалар үчүн кандай билбейм, мен үчүн нормально. Эконом үчүн, мен үчүн нормально, Кудайга шүгүр. Жетет, жакшы эле иштедим. Если жана 2 саатта дагы башка жумуш менен жүрүп калбаганда, жок дегенде 2 саатта бир 2000 иштемекмин дагычы. Ошол менен где-то 18 болмок экен да. Ничего, Кудайга шүгүр. Жумуш жакшы эле болду. Ошол, туугандар, бул менен эмнени айтайын деп атам? Бул менен мен акчам, тапкан акчамды мактанып аткан жокмун. Мактанбайм, просто Москвада таксиде кандай жумуш болуп атат, ошону эле көрсөтүп турам мен. Жаман көрбөгүлө. Бирок көптөр чалып сурайт, билишет. Москвада жумуш кандай болот, барайын дедим эле, анттим эле, мынтип эле деп көптөр сурашат. Ошолорго эме кичине видео, мындай живой бул видео да, сөзгө карагандачы көрөт, билет. Бирок силерге да сезилип атабы, такси мурункудан кымбаттады. Баалар жакшы чыгып, жарым саатка жакшы коэффициент менен алсаң 1.40, 1.30 менен алсаң эле уже 1200 сом, 1300 сом чыгып атат да. Кудай буюрса, сезон башталды го дейм, жумуш башталды таксиники. Иштеп калалы, иштейли. Ошол, туугандар. Видеого лайктан басып, комментарийден жазып койгула. Подписаться боло элек болсоңуз, унутпастан подписаться кнопкасын басып коюңуз. Мага поддержка кылып. Мага кереги ошол эле, башка эч нерсе кереги жок. Ошол, туугандар, кийинки видеолордон көрүшкөнчө анда, баарыңыздарга салам.